Туугандар, бүгүн Жалал Абад, Нокен, Таштак айылындабыз, Момбеков Таштак айылында. Сулайман инибизде бир жакшы ат бар эле. Бүгүн ошол Сулайман инибиздин атын чыгарабыз сатууга. Үйдөмүн, ака, деди эле. Азыр чалсам, магазинге түшүп кеткенби, үйдө отуруп тура бериң дейт. Эде шабадада отуруп күтүп отурат эле. Кудай кааласа, Сулаймандын жакшы аты чыгат бүгүн сатууга. Өзү дагы келип калды. Бай бала да, бай бала. Кудай кааласа, азыр атты жакшы кылып тартып көрсөтөбүз. Мына козуларды 11 миңден алдым, ака, дейт. Көргүлөчү, кандай арзан, кымбат. Короче, беш алтыта со немелери бар экен, кучмалдары. Ооба да, постоянно эле мени күтө бересиң, мен дагы күтпөйм сени. Келдиң. Алейкум ассалам, келдик, келдик, түзүксүңбү? Эрте келипсиз, а? Ооба, простой чыгарат экенбиз да. Видеону баштай бердим сен келгиче, секин тартып берейинчи деп. Кана, бисмиллахи рахмани рахим. Ооба, экөөбүз жакын, көңүл жакын ака экөөбүз деп кирип келе бердим анан. Так, жаныбар. Ат болду, ака, кудай кааласа, чыгарыш керек, кол тийбей атат же. Кирген бойдон чыга элек, э? Ушул жерде суу ичип, ушул жерде жей. Кайсы ат менен турасың ортодо? Ким ортодо оюн кандай атат? Короче, мынакей, центрдебиз, мына эңкейип атат крутой палбан Замракянын аты ортодо. Короче, калган баары мынакей биз турган жерге суктанып атышат. Султан палбан турат, палбандар. Эди палбан, Эди, кайсы ат менен турасың ортодо, Эди? Байсал досум, Байсал топоз жерде экен. А Замракянын атына көз тийбесин. Мынакей, жабап калдың, а, жаныбар. Замракянын аты менен турам мынакей. Куртай, кирбейсиңби? Кимде турасың, эй? Куртой эмне болуп атасың? Куртой эмне болуп атат? Куртой минген ат кайсы аты? Короче, жерде да мынакей эңкейип атат, мынакей эңкейип эле алгыла палбан. Айбек палбан, Айбек палбан. Какпай тур, какпай тур. Я былк этпей турат го Замир ака мынасы. Я Султан жанымда мынакей. Я Gelemi кесип өттүк, короче. Палбандар атты чыгып салдырайлы, палбан. Палбандар ойносун. Нарагынан кирип, берагынан чыгып кетти. Ого, ака, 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 ака. Аралдан Муса акабыз аттап келип, ортого токтопту. Момбековдон Эди палбан. Шайы кетип, келенин ортосунда турат. Аттын өзү сүт коюп, анын жанында Өмүрбек экен мынакей. Өмүрбек палбан. Анын бер жагында нары карап неме турат? Алтымыш палбан турат мынакей. Ошо базарга Алишер палбан болсо керек. Көк тебетей кара форма. 12-номерде мынакей өзүбүздүн белгилүү, атактуу, таанымал палбан. Кумаш палбан, Жайдар палбан нагычы. Анча-мынча життиек кылып коет, бирок өтө сонун палбан. Бирөөгө зыян тийгизбейт. Бирөө менен көп талаша бербейт, анан палбан мүнөзү зор. Мына нак палбан мүнөзү деп ушу Кумаштын мүнөзүн айтса болот да. Бирөө менен энең байталам айтышпайт. Кумаш палбан мынакей. Ортодо турат 12-номердин аракты карап эле бир нерселер кылып, камчын иштеп алды. Кумаш палбан. Муса ака бирөөнү айландырып алдырып атабы, бир нерсе кылып атат. Өскөн аке кана маршал мененби? Өскөн аке катып атса де. Бул ошол Нокен территорияда өзү бири баягы бир аба бар. Тиги милестен чыган. Ошол абадан кийин эле Өскөн аке кыйын салса керек. Баяман силки алтын ооз кагып кагып силкет. Баяман. Өскөн аке, бардыңызбы сүрүлүп? Бир нерселерди сүйлөп атат наракта. Нурчик болбон. Аскар дагы бир нерселерди сүйлөп атат немеге. Баяманга сүйлөп атат. Жоки полбон көк алма ортодо турат. Анын алдында Нурбеков көк формада турат. Полбондар ат салып, ат салып чарчашты мына. Келе кыймылдабай калды. Келе мына таштай кайтып калды азырчы. Санчо буз дейт. Санчо саянда жүрөт экен. Жалгыз ат буза албайт келе. Таштай эле катып калды. Ошол жерлерде бир стойка бар экен деп атат эле, мен баягы видео тартып аткандачы. Мынакей Эди полбан. Эди келен ортосунда ошо. Менин оюмча ушул Эдинин айланасында турат да экенчи. Кирген бойдон чыга элек, э? Ушул жерде суу ичип, ушул жерде жем жейт, э? Ушул жерден чыкпайт. Машалла. Жай менен турду. Биринчи майда кирген ушул жерге. Таза дакендердин немесинен да, уругунан, э? Ооба. Жакшы болупсуң, бирок ат. Ооба, ушуну сатсам деп кичине тыйын керек эле. Алып чыгайык сыртка эле. Сыртка алып чыгайлы. Тай дагы бар деп аттың беле, тай көрүнбөйт. Кулум бар экен. 5 айлык кулум бар. Жаныбар формага катуу келиптир, бирокчу. Ушу бойдон жакшы кылып суутуп алган болсоң, бай-бай, машалла, машалла болот да. Минген болбойт а, Сулайман, а? Жок экен. Чыга элек да. Форма калет болуп калыптыр жаныбардачы. Жоош аке карап өтөдү. Үйдө деле турбайм, үйдөгүлөр эле карап коет муну. Акылдуу чөгүртүп коет, челек суу коюшат. Өшөт. Алла жетилеп чыгып берчи, мен аркага чыгайын, э. Простой жаныбар. Астанага келиң. Ака, простойго берип комментарий берип кетпейсизби, ака, улактары кандай болуп аттын? Улактары жакшы. Көрүп жүргөнсүз да сиз? Жаныбар. Простой. Полбон чалып жүргөн ат. Басып билесинен чыгарып коюп турабыз, бирок биттасы бирөөсү жаман кетсе керек. Ооба. Я бул семиз экен, эле ушундай эле көрсөтүп коелук. Ооба. Өзү алам деген адам келип нары минип көрсөт да. Төрт туягы таза, жем сем түшкөн эмес. Бар, таза. Ага, жоош, кароого жоош. Жашы 8 асый болду ака. 8 асый болгондо 11 асый болуп калабы? 8 асый дейт. А, 8 асый айтканда, 8 асый болсо 11 жаш болуп калат анда. Теги таза дакен ака. Таза тектүү жылкы да, өтө эскиден бери келаткан мынакей дакан уруктан. Оно Мамы палбанын баласы Эди палбан чалып жүргөн простой ушул. Ушу Эдекеден алгам мен жазда. Ооба, жакшы ниетте мен алдым эле, кичине тыйын керек. Сатсам деп чыгарып атам. Пулу келсе сатам деп коём. Жакшы. Простойчик. Көтөрүп коём ака. Иштер. Карасы агы дем алып коет го. Мынакей. Азуулар бүт алиги. Азуусуна карайлапты деп коет го. Ооба. Жакшы. Бою канча чыгат эле, Сулайман? Я бой 1.50. 55 плюс, ака. 55 плюс, а? 57, 58 чыгат, бир 55ке тартып ала берсин. Рингге деген, а? Ооба. Жебич, ден соолугу бар, сонун ат ушул, ака. Алды. Улагы үйүнө жор. Мынакей. О, азыр буну тартсак, эки кулун полядобуч, анын кулунду полядан тартып коебуз. Бунун пулу 450 000 сом, ака. Баасы 450 000 сом. 450 000 сом. Саудалашуу жолдору бар. Деген адам болсо, келип көрүп, соодасын кылабыз. Кудай кааласа, суусу келсе, атка Буну жакшы. 100% гарантиясы менен да. Кирип коеюн, а, болду. Ооба, кирип коер болчу. Мынакей, простойдун местасы ушу, короче. Нерден айнектен эле атып коет экенсиң да чөп да. Чөп алып коем. Жаныбар. Ай, эй. Жаныбар сагынып калып турабы? Жерде турат ат. Болду. Кеттик кандай Кулунду кылып? Полядан тартып коебуз, ака, палда болуп турабыз, а? Ал. Тай ушерде экен да. Ооба, ай, жерде. Кулун да бул эми, а? 5 айлык кулун, ака. Жаныбар тайдай эле көрүнөт экен, бирок 1,5 жашта эле, Сулайман. Жаныбар тикенек экен да. Машалла, машалла. Бул 5 айлык кулун, ака. Жаныбар. Эми кулунда анча деле маалымат болбосо керек, ака, жебичи, ден соолугу таза. Ооба. Бою канча чыгып калат, өлчөнгөн эмес да бою, бирок чоң экен, а? Бою чоң, быйыл кулундардан чоң, ака. Порода кандай, Сулайман? Я буну базардан эле алгам, ака. Жакшы көрүп алдым эле. Буну дагы түңүп чыкса, сатып берем. Буну эме деп алгам, ака, атасы Данча энеси өзүбүздүн эле местный жылкы деп. Атасы Данча, энеси местный жылкы. Өзү аштын аты берсин, аттан ат берет. Сал коптура ама. Итке эми көнүп атат. Сен ошо аркаңа көндүрүп койсоң, эмне? Ошо деле аркандалып турат да. Бутунан байлатпай атат да. Ошол жерде эле турат, ака. Я бутунан байлабай эле койбо, жүгүрүп барып тартынат да, колтугун чыгарып алышы мүмкүн. Ушул ноктодо эле жакшы. Бул ушул. Ha, болду. Кулундун баасы 100 000, ака, жакын эле, 100 000. Жолуна түшүп берем. 100 000 сом. Зор коюлду бирок. Мындай караганда келте тайлардай эле бар да. О, тайдай эле бар экен, ооба. Менин үйүмдө тай бар, алып барып койсоң, ушу менен теппе тең болуп калат. 1,5 жаш тай бар. Маалымат Ошончо бар экен. Болду, базарың Номерди айтып коеюн, а? Телефон номерди экранга коебуз. Боло берет. Болду. Майли, базарың берсин, Сулайман. Быйылкы кулун да, анан тай деп жүрүшпөсүн. Ичин көрсөтүп коелу. Кулун, ака, 5 айлык. Ичин көрсөтөбү? Кармап кеткен керек. Эч. Короче, тай экен, кулун экенине гарантия, а? Ооба. Болду. Машалла, жаныбар. Кулун. Соңдап турат. Майли, базарың берсин, Сулайман. Болуптур, ака, майли. Жакшы сатып ал.